Bizim ulu zamanda bir ok kırız kırızca söyle besör camanda. Ene dilin bilbegen, eysi joğun anıktay. Ene dilin sülüğün, elin süyüp çarıkbay. Dadalay betteşip, kırgızlar meni görgün jok. Kırılık köbü ölsü da, kırgızdın dili bölgün jok. Kıpkızıl kandı keçişip, kırgızdı kimder jengen jok. Kırgızdı kırıp jengsen de, kırgızdın dili jengen jok. Kılıç kayrap, ot çaçıp, kızgıp kimder gelgen jok. Kırgında canın berse da, kırgızın dilin bergen jok. Айткылачу досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чын эле улутпуз. Ата-апа деген сөздөр бар үчүн биз улутпуз. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн обол доодой тили бар. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын угубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Эл туруп эне тилин унуткан бар. Эл безер атка конуп унуткан бар. Эненин сүтүн эмип тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар.